кыргызстанда майыптыгы бар адамдар мамлекеттик кепилдиктер программасы боюнча жеңилдетилген категорияга киргизилгенин жана бир катар медициналык кызмат көрсөтүүлөрдү үй бүлөлүк медицина борборлорунан жана мамлекеттик көп профилдүү стационарлардан акысыз алышат бул тууралуу милдеттүү медициналык камсыздандыруу фонду эскертет дарыгердин жолдомосу же жеңилдигин ырастоочу документи жок учурда кызмат көрсөтүүлөр үй бүлөлүк медициналык борборлорунда баалардын прескуранты боюнча стационар максималдуу белгиленген тарифтер боюнча төлөнөт эгерде суроолор болсо милдеттүү медициналык камсыздандыруу фондунун күнү түнү иштеген 113 он ишеним телефонуна чалсаңыздар болот бардық түзмөктөрдөн чалуулар акысыз үй медициналық медициналык бор ақысыз қызмат кызмат төмін төмөнкүлөрдү камтыйт Даргердің консультациясын жана дайын дайындоосун эмдөөнү ийне лабораториялық лабораториялык изилдөөнү физиотерапия жана реабилитациялық қызмат көрсөтүүлөрдү Бұл қызмат кызмат көрсөтүүлөрдү алуу үчүн төмөнкүлөр талап кылынат жашаган жери боюнча iйд картасы менен үй дарыгерге катталууну жеңилдик статусун ырастаган документтин болушун изилдөөгө берилген дарыгердин жолдомосу медикаменттерге жана изилдөөлөргө жеңилдетилген шарттар майыптыгы бекитилген тизмеден дарыларга төмөнкүдөй арзандатууларды ала алышат бронхиалдык астма жана терминалдык стадиядагы онкология сыяктуу өнөкөт ооруларга каршы дары дармектерге токсон пайызга чейин жана башка ооруларга элүү пайызга чейин ошондой эле узиге жана рентгенге элүү пайызга чейин арзандатуу каралган мамлекеттик стационарларда медициналык кызмат көрсөтүүлөр майыптыгы бар адамдар жылына эки жолу кошумча акы төлөбөстөн ооруканага жаткырылышы мүмкүн өзгөчө кырдаалдар болгон учурда кечиктирилгис жардам акысыз көрсөтүлөт ошондой эле дары дармектер анализдер жана наркоз астында операциялар менен камсыз кылуу да каралган